Мен бұл кишини мен куткарып калгым келип атат. Мындай эскертүү Ааламдан Акаевка да берилген. Мен ушу билдирүүнү алып кирип бергем. Кийин жолуккам. Ошондо өзү айтты. Мен ошол Ааламдык билдирүүнү ушу түшүнбөй коюп ушу күндү көрбөдүкпү деп. Бакиевке да берилген, Атамбаевка да эскертүү берилген. Ошондуктан азыр Ааламдан бир адам буйрулуп келген, бул Арыстан Алай. Мына мен өзүмдү жаңы Кудаймын деп чыктым. Анткени Аалам менен мен байланыш алам, 4 жашыман баштап көрүнүш көрөм. Мени кереги жок. Мындай судить этип, обсуждать этип, оценивать этип, оскорблять этип мени керек эмес. Мен Ааламдын бергенин гана айтып чыгам. Ошондуктан анан Сооронбай Жээнбековдун сезону бүттү, убактысы келди деп атат да. Мага Теңир ата көрүнүп, Алай жергесинде Зүлфия деген аялга Адам ата көрүнүп, Бүймәрям апага Жайсаң ата деген, дагы бир Шайдоот деген ата көрүнүп, Ааламдан адамзат үчүн илим берилди. Илим, дин эмес, илим. Анткени жердик акыл токтогон кезде дагы бир этапка өсүш үчүн. Эмнеге кыргыз элине берилди? Неге кыргыз дегенде көрсө, кыргыз элинин жан дүйнөсү, теолосу Ааламга жарактуу экен да. Ошон үчүн жанагы Манас айтат. Ыракты ким айыктыра алат экен? Демек кыргыз айыктыра алат экен. Кыргыз Кудайдын ордун аткарат экен. Теолос ошого жарактуу экен. Уму ошого жарактуу экен. Кыргыздын мезгили келиптир. Мигрант жоюлат кыргыз жергесинде. Эмнеге дегенде, ошолорду ушу улуулукка өткөрүп ийсе, мына ошо адамдарды. Алар мигрант болбойт, алар барып куткаруучу болот. Адамзатты Ааламдык түшүнүк өткөрөт. Биз азыр Кудайдын ролун аткарып, Арбайдын ролун аткарып, адамзатты улуу түшүнүккө өткөргөнү келгенбиз. Эл башчысы болбой калсаңыз эмне кыласыз 2020-жылы? Анан 2020-жылы болбой калсаңыз дейсиз го. 2020 ушул бир жыл айланбайт. Ошону эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Бул Аалам күчтөрү илимин түшүрдүбү, адамын түшүрдүбү? Ар кандай жол менен мазактап, маскаралап, баары бир буларды кетирет. Кыргыздын карызынан дагы ким куткарат? Арыстан Алай. Ал төлөп куткарбайт. Ал ошол кыргыз деген улуу түшүнүккө өттү. Кыргызды улуу күч кийди. Кыргыз ошол жердеги Кудайдын ордун аткарат. Ушул жаңы түшүнүк менен жашайсыңар деп мамлекеттерге айтып, карызын жойдуртуп куткарат. Могу менин голосум жеткиче, элге жеткиче, эл башчысына жеткиче мен ошол колуман келген аракетти кыла берем. Мейли камасын, мейли атсын, адам чындыктан жаралган. 87 бала деле өлүп кетти, чындык үчүн өлдү мисалы. Ошол сыяктуу эле чындык үчүн жаралат. Баары бир өлүм деле чындыкко башка барго, а бул чындыкты жеткирип коюу менин милдетим. Мой сегодня пресс-конференция. Сооронбай Жээнбеков не в силах править кыргызским народом и спасти человечество. Он не знает требования Вселенной 21 века. Поэтому он должен уйти в отставку мирным путем, чтобы не мучить народ и себя. Почему он должны идти в отставку? У него нет вселенной энергии. У Жээнбекова он не сможет управлять страной, потому что нет вселенной энергии и нет духа. Он не знаком требования вселенной. Секретов золотой эры не знает. Поэтому у правительства наших депутатов не получается вывести страну на качественный новый уровень развития. А кто, по-вашему, достоин? От вселенной назначен Арыстанбек Абдулдаев. У него есть вселенная энергия. Может, сегодня вам смешно, а есть такой правда. Может быть, в выборах парламентских поучаствовать для начала? Да. До Вселенной? До Вселенной. До вселенной парламент не должны. Парламентский выбор не должны быть, потому что
человеческий закон бессилен чем от Вселенной.